Ассалому алейкум, кыргыз элим! Кара Суу базарынан ушу коляска, велосипед саткан жерден сиздерге бир обзор кылып берейин. Бул магазиндин ээси Абдымуталип ака. Азыр баардыгын тааныштырып, номер телефондорун айтып коебуз видеонун башында эле, чтобы силерге түшүнүктүү болуш үчүн. Канча жаштан канча жашка чейин, суммасы кандай, канчадан баштап канча суммага чейин, отправка болот дейт. Бирок өзүңүздөр неме кылып алат экенсиздер, кабыл алып алат экенсиздер. Ошол жөнүндө Абдымуталип ака айтып кетет. Абдымалик ака, ассалому алейкум! Абдымуталип ака, башында эле номер телефонду айтып коюңуз сизге байланыш үчүн. 0755 менен. 0755. 06 26 номери менен байланышсаңыз болот. 05 06 26. Абдымуталип аканын магазинине ондо обзорго кеттик. Абдымуталип ака, мына велосипедтерди айтып бересиз, размери канчадан канчага чейин баштап? Размерлерибиз бар. Булар 3 жаштан 5 жашка чейин саз келе турган размерлер. Размерлер. Капаттары аябай жакшы. Мындай 14 размерлерибиз бар. Анан Булар токтотуң, сөзүңүздү бөлүп атам. Мына размер канча жаштан канча жашка чейин, ака? 3 жаштан 5 жашка чейин. 3 жаштан 5 жашка чейин. Булар 14 размер. Булар 14. Булар 5-6 жаштарга түшөт. 5-6 жаштарга чейин. Арка жагында 16 размерлерибиз бар. 16 размер. Олар 6-7 жаштар айдаса болот. 6-7 жаштан айдайт. Ошондой. Баардыгынын пут сөөгүчү бар. Анан сиздерде товар жөнөткөндө коробкасы менен жөнөтөсүзбү же готовый жөнөтүп бересиздерби? Клиенттин вкусуна карап жөнөтөбүз. Клиенттин вкусуна карап. Кааласа упаковка беребиз, кааласа даяр кылып, на ходу сразу айдай турган кылып беребиз. Немеси кандай, ака? Гарантия жок болсо, эми темир болгон чын же гарантияңыздар барбы? Гарантиябыз жок. Если упаковка берсек, саглам путун чыгышына гарантия беребиз. Аха, түшүндүм. Баасы канчадан башталат, ака? Эң ошо баасы, бааларын айта бериң мына. Бааларыбыз, мыналарыбыз 2800дөн башталат. 2800дөн канчага чейин, ака? 4,5 миңге чейин барат. 2800дөн 4,5 миңге чейин велосипеддер. Ошол размерлери канча, ака? 20 размерлер. Размери 20. 8 жашты жогорусуна. 8 жаштан жогору. Бирок олордун деле могул немеси, таягычы бар экен да, могул кичинекей баллондор, а? Кээ бирлерде дополнительный кошумча таягычтары болот. Мунаны чыгартып, ордуна замена салсам болот. Анан, ака, бул товар каяктан, Кытайдан келип атат азыр эми? Кытайдан келет, ооба, китайский. Корея, Германия андай жок, а? Кореялер жок бизде. Только Китай. Только Китай, Пекин. Мыналар үч колёстуу, бул коляска деп айтылат же эмне деп айтылат, ака? Коляска деп айтылат. Велик коляска деп коет, а? Буларыңыз канчадан размер, анан канча жаштан канча жашка чейин отургузат? Буларды эми килосун айта алабыз, жашын айта албайбыз. 25 килого чейин салса болот. 25 килограммга чейин отургузса болот жаш баланы, а? Анау экөө кандай, кандай эми, ол игрушечный неме болсо керек, кандай? Буларыбыз азыркы эң тренддагы коляскаларыбыз. Трендтеги коляска. Тико деген кличкасы бар онун. Тико деген кличкасы. Бирок сапат боюнча ого жете турганы жок. Эң мощный коляскаларыбыз. Бул эми үйдүн ичинде отургузуп алып эле неме кыймылдаган үчүн да же тамак памак берсе болбосо керек эми. Бул немеси кнопкалар бар экен, просто карап отургузуп коюп карап турган экен да, Абдимуталип ака. Айдап жүрсөңүз болот. Ошо. Анан мынандайлары бар. Сидушкалары жатып отурат, айланат бүт навороттору менен. Акчалары 3,5 миң сомдон. Акчалары 3,5 миң сомдон. Акчалары 3,5 миң сомдон. Анан эми Анан азыркы эң жаш келинчектерге керектүү болгон мынандай электронный желбешиктерибиз бар. Бул неме, токко сайса өзү неме кылып берет, а? Сайса, өзү иштейт. Таймерге койсо, бала уктагандан кийин өзү өчөт. А кээ бир модельдерибизде бала ыйлап калса, өзү кайра иштеп кете турган системаларга чейин бар. Зор экен да. Немеси, заряд менен неме кыла тургандары эми барбы же только токко сая тургандарыбы? Буларда официальный ичинде батарейкасы болбойт. Булар постоянный режимде эсептелет. Булар токто турат. 6 вольт менен иштейт, балага эч кандай зыяндуу жери жок. 6 вольт менен иштейт. А баалары канчадан баштап канча миңге чейин, сомго чейин? Мыналарыбыз 7,5 миң сомдон. Мыналары 8,5 миң сомдон болот мына. Азырынча ошо 7,5 миң, 8,5 миңдиктер бар. Одан ылдыйсы ям болот, одан жогорусу ям болот. А мыналар эми бул эмне деп коет эле? Для кормления стульчик деп коет. Стульчик для кормления. 5,5 миң сомдон. Мына азыркы тренддагыларыбыз бар. Мыналар качели ям болот. Буларыбыз 4,5 миң сомдон, кичине кичине камайтып берет. Эми баланын бели отуруп, бели кармап кийин отургуза берет, туурабы, ака? Ошону белин кармап отуруп баштаганда отурсаңыз болот. Мыналар жатат, отурат, бала. Отурган жерге чейин размер чоң, кичине болот. Высотага размер болот. Урегулировать этип. Качеля кылып колдонсо боло берет. Кормящий подставкасын алып коюп, как мына качель сыяктуу кылып колдонсо болот. Типа ошого окшошуп калат. Мындай высота болбойт, ошо тема качеля болуп калат. То есть мына ушул нерсе качеля да боло берет экен да? Ооба. Мунун электрический да болот же жөн эле обычный эле баардыгы? Электрический эмес, ручной. Ручной, э? Ручной кылсаңыз болот. Жакшы. Мыналар без качелялар. Булар жөн эле кормящий деп айтылат булар. Акчасы канча болот? 2800 сом. Булар 4500 сомдон, кичине кичине уступка кылып беребиз. Анан, ака, немеси канча жашка чейин анан же веске карайбы, ака? Бул дагы веске карайт. Веске карайт, э? Приблизительно 30 килоге чейин. 30 килограммга чейин көтөрөт. Ооба, мына ал немелерди тарттык уже, а анан мынау үч баллондук немелериңиз? Коляскаларыбыз бар. Коляскалар бул канчадан башталат дедиңиз, ака? Бул мына асылып тургандары 4500 сомдон башталат. Анан 5500дик бар и 6000 сомдук бар. Булар навороттору эми жакшы. 4500ден башталат экен да, ака, ошондо? Ооба. Коляскаларыңыз канча жаш, канча килограммга чейин көтөрөт анан? 20-25 килоге чейин көтөрөт деп чыгат өзү китебинде. Мынандай чумадан коляскалар азыркы тренддагылар кичинекей болуп топтолот, чакан болуп калат. Алып кеткенге самолет, такси, любой жерге комфортный эсептелет. Баардыгы упаковка болот, ака? Упаковка болот, коробкада отправка кыла беребиз. Баалары канчадан баштап канчага чейин? Келсек, мыналарыбыз мына 5200 сомдон башталат. 5200 бар. Мыналар 6200дөн, анан 6500 сомдон бар, 7000ден бар. Мындай коляскаларыбыз бар, өтө дөңгөлөк айлана турган дрон коляскалар деп коет булар. Буларыбыз 6500. Эми мен коляска болбосо нерседен түшүнүгүм жок, ошого өзүңүздөн сурайм. Бул эми могул коляска менен могул колясканын разницасы бул? Булар люлька коляска деп. Нулевойдон башталып, мындайча айтканда, ака, люлька Бул коляска бар. Нулевойдон приблизительно 1,5-2 жашка чейин колдонсоңуз боло берет. 2 жашты жогорусуна десеңиз, мынандай асты жактары ачык коляскаларды колдонушту биз сунуштайбыз. 2,5 жаштан өйдөк, ака? Өйдөсүнө. Ооба, өзү бала 6 айдан уже бели кармайт да, же 6 айдан же 8 айдан. Буларыңыз канчадан, ака? Анан мынандай коляскаларыбыз бар, булар замендери менен, мындай автолюлькалары эми болот булар. Автолюлька мынабу? Мынага түшөт замендери. А, автолюлькасын комплектте жок, бирок отдельно сатасыз да? Комплект ошо бирге сатылат. Бирге Мына сатылат. экөөсү бир. Люлька чыгып, заменге бунусу эми түшөт. Болду, түшүндүм. Эгер неме болсо, үстүн чыгарып туруп, машинага коюп, люлька алып келсе да болор экен да ошондо, а? Жакшы. Булар Ана Берки, эми, ходунок. Мындай тартсаң, мен көрсөтүп айтып. Немеси, суммасы канчадан башталат, анан килограмм канчага чейин көтөрөт булар, ака? Одинокторубуз, одинокто килограмм вес айтылбайт. Буларда 6-7 айлыктан баштап салсаңыз болот. 6-7 айлыктан баштап эме боло берет. 1200 сомдон башталат. 1200. 2200 сомго чейин. 1200дөн 2200гө чейин. Анан неме кылса, чалса, өзүңүз сүйлөшүп, отправканы кылып бере бересиз, а? Ооба, Кыргызстандын бүт аймагына отправка кылып беребиз. Жакшы. Эми электросамокаттар да бар экен, ака. Сизге электросамокат сиздикиби? Ооба. Самокаттар канчадан утасыз? Мыналарыбыз 17 000 сом. 17 000. Заряды канчага кармайт, канчада заряд болот? 25-30 километр. 30 километр. Мына велосипедтер да сиздики экен да ушунда? Ооба. Булар эми беркиндей возраст го? Велик жөнү тээп айдайт. Обычный. А, жакшы. Неме болсо, Абдымалик ака, видеону неме кылабыз, коштошобуз. Иншалла. Ошо неме кылып.